Чар тарабы тоолор менен курчалган Өзгөрүш айылындагы жол боюнда жалгыз гана балык өстүрүүчү ишкер бар. 5 жылдан бери балык чарбачылыгы менен алектенип келет. Жайгашкан жери форель балыгын өстүрүүгө ыңгайлуу келип, керектүү болгон бардык шарттар түзүлгөн. Биз барган учурда өзү жоктугуна байланыштуу келини балыктарына кам көрүп жатыптыр. Учурда бул көлмөлөрдө 10 миңдей балык багылууда. Балыктарда эң биринчи бул таза суу, кислород болуш керек. Агын суу бул булактын суусу. Булактын суусун ушинтип турбалар менен тартып келип, дайыма негизи кислород болуп туруш керек. Анан суусун карап турабыз. Эгер кислород бир аз азайып калса, жалбырактар түшүп калса, кислород азаят да, суу тосулуп калса. Ошо суудун агып аткан көлөмүн байкап турабыз. Анан градусун карап турабыз. Бирдей градуста болуш керек. Бул булактын суусу кышында жылуу, жайында салкын болот экен. Тоо шартында булактын суусу менен өстүрүлгөн балык жогору бааланат. Ошол эле учурда жолдун алыстыгы чарбачылыктын бул түрү менен алектенгендер үчүн чоң түйшүктү да жаратат дешет. Анткени балыкка керектүү болгон азыктарды атайын буйртма менен алышат. Мындайда анын баасы чет өлкөнүн валютасынын кунуна жараша кымбатка туруп калат. Жеми кымбат, евро менен алынат. Анан биз ошо жемин актабаса деле, бул айыл жергеси болгон үчүн элдин чөнтөгүнө да карап туруп, ошого жараша бааны коюп туруп, анан сатып атабыз да. Анткени азыр евро көтөрүлгөн сайын жемдер да кымбаттап кетип, бирок эми кымбат болсо деле ушу элибиз жесин, витамин балдарга, карыларга бүт эле негизи ден соолукка пайдалуу деп ошол ачып багып жатабыз кызмат кылып. Мындай учур кыш айларында гана болуп калат. Жай айында бул айылга эс алууга келгендердин саны көбөйүп, күнүнө 100 килограммдан ашык балык сатылат. Чийки балыкты бышырып берүү үчүн атайын эс алуучу жайлар да курулган. Жалпысынан Өзгөрүш айылында келген конокторду тейлөөчү 4 жай бар. Аларда балыкты дал ушул жерден сатып алышат. Сезон убагында эс алуучулар эле бизде башка жака эме кылбайбыз, экспорт, анткени ушу келген элдерден эле артпай калат да. Анан эс алуу жайлары бар, ошолорго элдер келип бизден алып кетет, алар бышырып беришет. Балык көп өтөт, балык бир күндө бир коллектив келсек, коллектив 20 килограмм, ошондо бир күндө 100 килограммдан ашык сезондо даярдайбыз да. Ушу мына бизде балык ачылгандан бери көбүнчө балык да. Балык, анан ташкордо, дымдама, куурдак бар, керел бар, баягы тоок ошол. Өзгөрүш айылы тоо арасында жайгашкандыктан дыйканчылык кылууга шарт жок. Ошол себептүү жергиликтүү тургундардын киреше булагы келген туристтерди тейлөөгө багытталган. Анда да тамак аштын ден соолукка пайдалуулугу башкы орунда турат экен. Форель бул ден соолукка пайдалуу жагы негизгиси Д витамини бар. Бул сөйөктөргө, балдар сөйөктүн жакшы бекемделүүсүнө жакшы эме түзөт деп ойлойм. Анан акыл эске, эс тутумга жакшы. Анан жеңил, негизгиси көбү диетада тургандарга жакшы, жеңил тамак аш болот. Учурда форель балыгынын 1 килограммы 430 сомдон сатылууда. Бул жылдагы пандемияны эске албаганда келген туристтер эле айына 5 тоннадан ашуун балык сатып алышат.